Саламатсыздарбы, күнгө шаршемби Супер ТВда Сереп Чекиткейжи сайтынан алынган эртең мененки жаңылыктардын топтому менен тааныштырабыз. Президент Садыр Жапаров менен Тажикстан Республикасынын президенти Эмомали Рахмон кече 29-июнда Дүйшөмбү шаарында сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча биргелешкен билдирүү кабыл алышты. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Биргелешкен билдирүүнүн тексти: Тажикстан Республикасынын президенти Эмомали Рахмондун чакыруусу менен 2021-жылдын 28-29 июнунда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун Тажикстан Республикасына расмий сапары болуп өттү. Мамлекет башчылары саясий, соода, экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка чөйрөлөрдөгү кыргыз-тажик мамилелеринин абалын жана келечегин талкуулашты. Региондук жана эл аралык күн тартибинин маселелери боюнча пикир алмашты деп жазылат билдирүүдө. Президент Садыр Жапаровдун Тажикстанга болгон расмий иш сапары жыйынтыкталды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Мамлекет башчысы Душанбе шаарындагы Дости аянтына барып, тажик мамлекетинин негиздөөчүсү Исмоили Самонинин эстелигине гүл чамбар койду. Расмий сапарынын алкагында президент Садыр Жапаров Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Өлкө лидерлери кыргыз-тажик кызматташтыгы боюнча маселелердин кеңири чөйрөсүн кылдаттык менен талкуулашты. Тет-а-тет форматындагы жана кеңейтилген форматтагы жолугушуулардын жүрүшүндө тараптар саясий диалогду мындан ары бекемдөө маселелери боюнча пикир алмашып, ошондой эле кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоого өзгөчө көңүл бөлүштү. Тараптар бардык чек ара маселелерин чечүү боюнча мындан аркы кадамдарын белгилешип, биргелешкен өкмөттөр аралык комиссияга кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын аныктоо иштерин активдештирүүнү, анын ичинде чек ара автожолдорун коруу жана пайдалануу маселелери боюнча өз ара алгылыктуу чечимдерди табууну тапшырышты. Ошондой эле өлкө лидерлери чек ара аймактарындагы коопсуздукту камсыздоодогу кызматташтыкты жана тышкы коркунучтарга каршы күрөшүү жаатында күн тартибинде турган эки тараптуу актуалдуу маселелерди талкуулашты. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытовдун ден соолугу начарлагандыгына байланыштуу изоляцияда болуп, 28-июндан тарта президенттин иш башкармалыгынын клиникалык ооруканасында стационардык дарылоодон өтүүдө. Учурда спикердин саламаттыгы туруктуу, дарыгерлердин көзөмөлүндө. Бул тууралуу маалыматты парламенттин басма сөз кызматынан ырасташты. Бүгүнкү күндө жогорку кеңештин аппаратынын жалпы 13 кызматкеринде, анын ичинде төраганын кабылдамасында иштегендердин арасында коронавирус илдети аныкталган. Алар менен байланышта болгон жалпы 36 кызматкер ооруну алдын алуу жана жайылтпоо максатында аралыктан иштөө режимине өткөрүлгөн. Буга чейин Сереп медиа маалымат агенттиги спикердин ооруга чалдыкканын жазган. Бирок парламенттин басма сөз кызматынан анын тапшырган тести таза чыкканын жана ал жумуш ордунда экенин билдирген эле. Акыркы сутка ичинде өлкө боюнча 1965 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинен кабарлашты. Аймактарга алып карасак, Бишкекте 1490, Ошто 45, Чүй облусунда 111, Ош облусунда 94, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 16, Ысык Көл облусунда 35, Жалал Абад облусунда 93, Баткен облусунда 73 кишиден илдет аныкталды. Ошентип өткөн жылдын март айынан бери коронавирус катталгандардын жалпы саны 125.003 адамга жетти. Соңку суткада 8 киши оорудан каза болду. Каза болгондордун 2-өө Бишкек шаарында, 1-өө Ош облусунда, 3-өө Баткен облусунда, 2-өө Ысык Көлдө катталды. Өткөн жылдын март айынан бери өлкөдө аталган илдеттен көз жумгандардын саны 2000 адамды түздү. Бишкектин 1-май райондук соту уулун өлтүрдү деп шектелип жаткан 62 жаштагы жаранга карата айыптуу өкүм чыгарды. Бул тууралуу аталган мекемеден билдиришти. Маалымат боюнча алкоголдук мас абалындагы аял 3-топтогу майып болгон уулун төшүнө бычак менен урган. 41 жаштагы адам алган жаракатынан улам көз жумган. Сотто айыпталуучу күнөөсүн жарым-жартылай мойнуна алды. Анын айтымында уулун өлтүрүү ниети болгон эмес. Окуя болгон күнү шектөөнүн таанышы бир бөтөлкө арак көтөрүп келген. Андан кийин каза болгон уулу шектүү жана үйүнө келген коногу чөй ичишкен. Конок кеткенден кийин уулу апасына дагы спирт ичимдигин алып келүүсүн суранган. Шектүү баш тартканда маркум үйдө ызы-чуу чыгарып апасына акарат келтирген. Мас абалында болгон эне ага чыдабай ашкана бычагы менен уулунун көкүрөгүнө сайган. Бирок шектүү ошол замат кошунасына чуркап барып, бул окуянын кандай болуп кеткендигин айтып берген. Соттун өкүмү менен кылмышка шектүү жаран 8 жылга эркинен ажыратылып, 100 000 сом айып пул салынган.
Балыкчыда жеңил унаа толугу менен күйүп кетти. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүн 30-июнда түнкү саат 2:20 чамасында Ысык көл облусундагы Балыкчы шаарынын Токтосунов көчөсүндө жайгашкан турак үйдүн короосунда турган Toyota Estima үлгүсүндөгү унаадан өрт чыгып, толугу менен күйгөн. Өрт болгон жерге өрт өчүрүүчү бир бөлүм тартылган. Өрт саат 2:40 чектөөгө алынып, 2:59 толугу менен өчүрүлгөн. Өрттүн келип чыгуу себеби учурда такталууда. Ушул жана башка жаңылыктарды Серепчи Киткежи сайтына кирип окуп тааныша аласыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.